Өткөн сутка ичинде 3 бейтап COVID-19 инфекциясынан казы болду. Бул тууралуу брифингде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Алар Ош облустар аралык ооруканасынан 51 жаштагы аял киши, Жалал Абад облустук ооруканадан 76 жаштагы аял киши жана Аксай аймактык ооруканасында дарыланып жаткан 74 жаштагы эркек киши. Ушул менен COVID-19 казы болгондордун жалпы саны 46 кишиге жетти. 27 июнга карата республика боюнча COVID-19 инфекциясынын жаңы 309 учуру катталды. Алар Бишкек шаарында 118, Чүй облусунда 23, Ош шаарында 94, Ош облусунда 39, Нарын облусунда 5, Жалал Абад облусунда 19, Ысык Көл облусунда 5, Талас облусунда 3, Баткен облусунда 3 учур катталды. Республика боюнча жалпы вирус жуктургандардын саны 4513 жетти. Кыргызстанда бир сутка ичинде 50 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Сутка ичинде Бишкек шаарынан 26, Чүй облусунан 5, Ош облусунан 7, Ош шаарында 3, Жалал Абад облусунан 3, Нарын облусунан 6 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 2212 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Каратаев кошумчалагандай, ооруканадан чыгарылгандардын кайталап алынган анализдери терс болуп чыккан. Кошмо штаттарда бир күндө COVID-19 чалдыккандардын эң жогорку саны катталды. Илдеттердин алдын алуу жана көзөмөлдөө борборунун маалыматына ылайык, шаршембиден шейшембиге чейин АКШ-да коронавирус жугузуп алгандардын саны дагы 37000 көбөйгөн. АКШ-да COVID-19 жугузуп алгандардын саны 2,5 миллион адамга чукулдап калды. Ооругандардын саны көбөйгөндөн улам Техастын губернатору карантиндик чектөөлөрдү алууну токтотууга аргасыз болду. Штатта ошондой эле дээрлик 2 жумадан бери ооруканаларга жаткырылгандардын саны өсүүдө. 40 миллион калкы бар Калифорниянын губернатору Гевин Ньюсом бюджет тартыштыгына байланыштуу чукул кырдаал жарыялады. Дүйнө жүзүндө коронавирус 10 миллионго жакын кишиге жугуп, 480 миңден көп бейтап жан берди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Европадагы кырдаал толугу менен жакшырды деп айтууга эрте экенин эскертти. Саламаттык сактоо тармагы күз кыш мезгилдеринде оорунун өрчүү ыктымалдыгына даяр болушу керек. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык штабтын жыйынында билдиргенин өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Премьер-министр ошол убакытка чейин ар бир облуста медицина кардарларынын резервин даярдоо керектигин баса белгилеген. Бишкекте коронавирус дартына чалдыккандардын саны кескин жогорулагандыктан саламаттык сактоо тармагы кыйынчылыктарга туш болду. Медиктер күнү түнү үзгүлтүксүз иш алып барып, коронавирус жуктуруп алган ак халатчандар дагы көбөйдү. Бул саламаттык сактоо тутумунун ишине таасирин тийгизди, деди Боронов. Маалым болгондой, кыска мөөнөттүн ичинде өлкөдөгү медициналык билим берүү мекемелеринде жана ординатура, интернатурада окуп жаткандардын ичинен адистерди даярдоо тапшырмасы да коюлган. Өкмөттүн буйругуна ылайык өзгөчө абал режими учурунда иштеген милиция кызматкерлерине кошумча акча төлөөгө 218 миллион сом бөлүндү. Бул тууралуу каржы министрлигинин сайтында кабарланды. Финанс министрлиги аталган буйрукту аткаруу үчүн ушул жылдын 25 июнунда ички иштер министрлигинин системасына жалпысынан 218 миллион сом бөлдү. Анын ичинен 209 миллион сом ички иштер министрлигине, 9 миллион сом ички иштер министрликтен милициянын генерал-майору Эргеш Алиев атындагы академиясына каралы деп жазылган маалыматта. Индиянын Бихар жана Уттар-Прадеш штаттарында 2 сутканын ичинде 110 адам чагылган тийип казы болду. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Буга чейин Индиянын Бихар штатында чагылган тийип көз жумгандардын саны 83 жеткен. Ошол эле учурда Уттар-Прадеш штатынын бийлиги бейшемби күнү чагылган 245 адамдын өмүрүн алганын айткан. Дагы 3 шаршембиде казы болгон. Бихарда чагылгандан 32 киши жабыркап, 20 ар кандай жаракаттарды алышкан. Ал эми Уттар-Прадеште 12 адам жабыркаганы маалым болду. Бардыгы ар кандай күйүк менен ооруканага жаткырылган. Штат башчылары каза болгондордун жакындары 400 000 рупийден аларын айтып, аба ырайы бузулганда элди үйдө отурууга чакырды. Мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери Бишкек шаарынан тиешелүү лицензиясыз ишкердик жүргүзүү менен сатуу максатында спирт ичимдиктери мыйзамсыз сактоо фактысын аныкташты. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматы билдирди. Рейдтик иш-чаралардын жүрүшүндө 2 миллион сомдон ашык суммадагы ар кандай идиштерде 10 миңден ашуун бөтөлкө спирт ичимдиктери табылып, тартып алынды.
Ан ичинде Кыргызстан, Бишкек, Семетей, Элес, Элчи, Арашан, Кыргыз коньягы коньяктары, ошондой эле Манас, Бакай, Кыргыз стандарт, Кыргыз сапаты арактары бар. Материалдар Кыргыз Республикасы мыйзамдарына ылайык чара көрүү үчүн укук коргоо органдарына өткөрүлүп берилди. Президент Сооронбай Жээнбеков Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин басма-сөз кызматы маалымдады. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө тараптар эки жактын тең кызыкчылыгындагы кызматташуу маселелерин талкуулашты. Россия президенти Владимир Путин Сооронбай Жээнбековдун Москвага келгенине ыраазычылыгын билдирди жана аскер парадына катыша албай калгандыгын өкүнүү менен билдирди. Владимир Путин жеңиш парадынын катышуучуларынын катарында өз өлкөсүн татыктуу көрсөткөн Кыргызстандын аскер кызматкерлерине дагы ыраазычылыгын билдирди. Улуу жеңиш эки өлкө үчүн ыйык мааниге ээ экенин билдирди. Президент Сооронбай Жээнбеков Москва шаарындагы улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата майрамдык иш-чараларга катышууга чакыруу үчүн ыраазычылыгын айтты. Ошондой эле эки мамлекет жетекчилери стратегиялык өнөктөштүктү жогорку деңгээлде колдоо боюнча макулдашты. Россиядан Бишкекке 554 кыргызстандык учуп келди. Анын 41 2 жашка чыгы элек наристе. Бул тууралуу тышкы иштер министрликтин маалымат кызматы кабарлады. Алар Аэрофлот Россия аба байланышы авиакомпаниясынын Санкт-Петербург Бишкек чартердик каттам менен алып келинген. Учуп келген жарандардын арасында ай күнүнө жетип калган кош бойлуу жана балдары бар аялдар, Санкт-Петербург шаарында жана Ленинград облусунда билим алган студенттер, Россияга ден соолугуна байланыштуу операция жасатууга баргандар бар. Ошондой эле жакындарын жоготкондор жана оор кырдаалдагы жарандар дагы бул каттам менен келишти. Өкмөттүн токтомуна ылайык май куюучу жайлар толук автоматташтырылган башкаруу системасына өтүшү керек. Ал үчүн 1-июлга чейин убакыт берилген, бирок ишкерлер аны аткарууда убакыт тардык кылып жатыптыр. Андыктан токтомдун аткаруу мөөнөтүн артка жылдырууну суранышууда. Азыркы шарттагы биздин мамлекетибиздеги ушул нерсенин мамлекетибиз өзү бизге шарт түрүп түзүп берсе жакшы болмок да. Себеби муну закон кабыл алынды. Закон кабыл алынгандан кийин ушул нерсени качан бизде специалисттер барбы? Мисалы айтканда ушул миңге жакын АЗС-тер болсо, муну канча убакыт мөөнөттө канча специалист кое алат? Ошолордун баарын толук изучать этип, анан бизге сурокту берсе жакшы болмок да. Ишкерлердин көйгөйү бир эле убакытта жаткан жок. Алар токтомдун аткарууда чыгымга учурап жаткандыктарын айтышат. Бир колонканы орнотуп, аны системага туташтыруу үчүн 200 миң сомго чейин каражат керектелет. Орнотуу үчүн Кыргызстанда адистер дагы жок. Аны менен катар авто, газ жана газ саткан ишкерлер менен май куюучу жайлардын милдеттерин бир сапта каралып калгандыктарын айтышууда. Анткени күйүүчү майга караганда газга болгон талап төмөн экендигин билдирет. Газ тууралуу мына мен силерге так айтып берейин, бир да маалымат жок. И контрабанда негизи жок газ тармагында. Аны болсо колтугунда же машинеде же баклажкада алып келе албайсың. Бул ыкманы ишке ашырууда Кыргызстан контрабандага жана коррупцияга бөгөт коюлат деген ишеничте турушат. Бирок ишкерлер газ тармагында коррупция жок экендигин жүйө келтиришет. Бул жерде коррупция деген бизде мына ушул газда жок коррупция деген. Муну баклажкага куюп кете албайсың. Муну только прямой счетчик менен коюп, кайра прямой счетчик менен эсептей алабыз. Бул системаны коңшу Казакстан 9 жылда ишке ашырган, 2 жыл бою ишкерлер менен өкмөт ортосунда талкуу жүргөн. Бирок Кыргызстан бул токтомду өткөн жылы кабыл алып, быйыл дароо ишке ашырууга киришкен. Ал эми тездик менен мындай ыкмага өтүп жатышы Россиянын кызыкчылыгы орун алып жатат деп сыпатташат. Анткени бул канчалык тездик менен ишке ашса, Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан чет өлкөлүк АЗС-тер өз казынасына каражат топтоого жетишет деген негизде. Ошол 390 компания болсо, бул иностранный компаниялар: Газпром, Роснефть, Бишкек Петролиум, Ред Петролиум, алар болсо жарым акциялары болсо орустарга карайт. Элестеткиле, ошол биздин салык акчалары болсо Россияга кетип калат. Жана ушул жерде эле айтып кетиш керек, сөзсүз бизде парк высоких технологий деген бар. Эмне себептен ошолорду колдонбойт? Эмне себептен биз чет өлкөдөн, Кытайдан же Россиядан же Турциядан ошол аппараттарды алып келишибиз керек. Анан алардын вредоносный система деген бар, информационный защита деген нерселер бар. Эмнеге биздин өкүлдөр ошолорду карабайт? Аталган токтом өткөн жылдын 17 сентябрында кабыл алынган. Андан соң салык кызматы ишкерлерге эскертүү берүүнү баштаган. Эгерде май куюучу жайлардын ээлери мындай талапты аткарбаса, аталган кызмат өкүлдөрү эскертүүсүз жаап коюуга укуктуу. Эми бизде негизи өзү мыйзам боюнча нефти базадан чыккандан кийин бизде алар пломба басып берет машинеге, бизге келип пломбаны ачып куюп беребиз.
кейбир салык төлөөчүлөрүбүз ошону кылып айчып кетип коюп атышат, анан кийин башка мамлекеттерден кандайдыр бир жолдор менен, мисалы үчүн Казакстанда арзан экен да ал жакта, ошол жактан алып өтүп туруп баклажкада сатып атышат да. Республика боюнча бардыгы болуп 974 май куюучу станция бар. Алардын 936 иштеп жаткандар. Анын ичинен автоматташтырылган система Бишкекте 82, Ош шаарында 29, Чүйдө 86, Таласта 10, Ысык Көлдө 39, Нарында 13, Ошто 28, Жалал-Абадта 66, Баткен облусунда 10 автоматташтырылган система орнотулган. Автоматташтырылган электрондук системанын өзгөчөлүгү кардар көзөмөлдүк кассалык машинадан төлөнгөн суммага кассалык чек албай туруп май куя албайт. Чек албаса станциянын май куюу кнопкасы иштебейт. Системанын канчалык деңгээлде бензиндин берүү учурун салык кызматы өзү көзөмөлдөп турат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчарасылбек уулу, 7-канал, Ош.